Мамлекеттик органдардын аймактык түзүмдөрү ишин туура координациялап, комплекстүү иш чараларды аткарганды билиши зарыл. Жусуп Абдрахманов атындагы Мамлекеттик башкаруу академиясында жергиликтүү мамлекеттик администрация, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын өкүлдөрү биринен бири тажрыйба үйрөнүп, ишке болгон жөндөмүн арттырган окуу башталды. Ал бир аптага уланып, анда жергиликтүү маанидеги социалдык экономикалык милдеттерди чечүү максат менен жоопкерчиликтерди так аныктоо, координацияны күчөтүү, квалификациялык талаптар жана башка багыттар боюнча окутуулар жүрмөкчү. Бүгүнкү күнгө чейин биз акимдердин баардыгын, алардын орун басарларын, мэрлерди, мэрлердин орун басарларын, жада калса жанакы 235 жаңы дайындалган айыл өкмөттөрдүн баардыгын бир жумалык окуудан өткөрүп, андан тышкары болсо баардыгын биз тестирлөө, мультипсихометр менен тестирлөөрүн өткөргөнбүз да. Ошонун жыйынтыгын баардыгын биз биздин өкмөткө тапшырып бергенбиз. И бүгүнкү күндө мынакей өзүңөр көргөндөй, областтык президенттин өкүлдөрүн, алардын орун басарларын баарын чогултуп, бүгүнкү күндө биз буларга дагычы окууну берип атабыз.